Мектеп уясынан талпынып, келечекке багытталган бүтүрүчү, ден соолуктун сакчысы болгон ак халат жанардактуу кесиптин ээси болгуңуз келеби. Андай эмесе сиздерде түштүк Кыргызстандагы алгачкы окуу жайлардын бири болгон 80 жылдык тарыхы бар Жалабат медициналык коллежи кол сунуп билим алууга чакырат. Жалбат медициналык коллежи Кыргызстанда биринчилерден болуп 1939 жылы медициналык мектеп болуп негизделген. 1954 жылы Кыргыз ССР'нин Саламаттык сактоо министрлигинин 102 буйругунун негизинде медициналык мектеп медициналык училище болуп өзгөргөн. Көп жылдык тарыхты баштан өткөргөн бул окуу жайы 2009 жылдан Жалбат медициналык коллежи болуп аталып келет. Коллежде бүгүнкү күндө 35 миңден ашык ак халатчы кесип ээлери даярдалды. Дагы бир айта кетчү сыймыгы бүтүрүүчүлөрдүн арасынан эмгектин алдыңкылары, саламаттыкты сактоонун ардактуу кызматкерлери, эл кадырлаган медицинага ак эмгек өтөгөн биздин бүтүрүүчүлөр миңден саналат. Келечекте эл камын ойлогон мыкты кесип ээлерин даярдоо жана жогорку сапатта билим берүү максатында медициналык коллежде клиникага чейинки база, окуу өндүрүштүк база, студенттик жатакана жана студенттик профилактория, студенттерге ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Ал эми окуу жайдын башкы корпусунда заманбап жабдуулар менен жабдылган электрондук китепкана, аудио, видео материалдар менен камсыз болгон. Жана сабак өтүүдө жаңы технологияларды колдонуу үчүн интерактивдүү доскалар орнотулган. Окуу жайдын башкы корпусунда жана окуу өндүрүштүк базасында студенттик жатаканада Wi-Fi акысыз орнотулган. Ошондой эле тренажердук борбор заманбап жабдуулар менен жабдылган. Коллежде билим берүү медицина жаатында гана чектелбестен студенттердин спорттук, коомдук маданий иш-чараларына катышуусу активдүү колго алынган. Студенттер ар жылы өткөрүлүүчү спорттук мелдештерде таймашып алдыңкы орундарды ээлеп, өздөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп келишет. Аламга таркалган COVID-19 илдетине каршы күрөшүүдө биздин окуу жайдын окутуучу жана студенттери карантинде отуруп калышпастан айыл шаар арасында санитардык дезинфекция иштерин жүргүзүшүп, ошондой эле өздүк режимде сактоодо ар кандай үгүт иштерин жүргүзүп, калк арасында эмгектенип турушту. Атайын орнотулган блокпосттордо коллеждин окутуучулары COVID-19 илдетин жайылтуу максатында күндүн деле күзөттө кызмат өтөштү. Жалбат медициналык коллежи төмөнкү адистиктер боюнча медициналык кызматкерлерди даярдайт. Дарылоо иши адистиги бюджеттик жана контракттык негизде. Окуу мөөнөтү 3 жыл 6 ай. Акушердик иши адистиги бюджеттик жана контракттык негизде. Окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Медико-профилактикалык иши адистиги бюджеттик негизде. Окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Профилактикалык стоматология адистиги бюджеттик негизде окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Фармация адистиги контракттык негизде окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Медайымдык иши адистиги бюджеттик жана контракттык негизде окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Лабораториялык диагностика адистиги бюджеттик негизде окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Ортопедиялык стоматология адистиги контракттык негизде окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Окуу жайга тапшыруу үчүн төмөнкү документтер талап кылынат. Коллеждин директорунун наамына жазылган абитуриенттин арызы. Орто билим тууралуу аттестат. Өздүгүн тастыктоочу документ. 3-4 өлчөмүндөгү 8 даана сүрөт. 086 УУ формасында медициналык тактама. Аскерге чакыруу үчүн катталуу күбөлүгү. Документ тапшыруу мөөнөтү жана сынактар боюнча маалыматтар кырдаалга жараша кошумча маалымдалат. Дарылоо иши, акушердик иш, медайымдык иш жана профилактикалык стоматология адистиктерине тапшыруу үчүн төмөнкү сабактардан тесттөрлөө өткөрүлөт. Биология, кыргыз тили, орус тили сабактары. Фармация, ортопедиялык стоматология, медико-профилактикалык иш жана лабораториялык иш адистиктерине негизги предмет химия сабагынан тесттөрлөө жүргүзүлөт. Ошондой эле кыргыз мектебин аяктагандар үчүн кыргыз тили сабагынан, орус мектебин аяктагандар үчүн орус тили сабагынан тесттөрлөө жүргүзүлөт. Биздин дарек Жалабат шаары Курортная көчөсү номер 2 үй. Байланыш телефондор 541 13 531 09.
Bizim derek Cevabat Şarı Kurortaya Göçüsü Nömer 2. Baylanış telefondur 541-13-531-09. Mobillik baylanış 0777-55-72-71. Электрондук дарек medical.jamk74@mail.ru. Урматтуу абитуриент, бизден билим алып, ардактуу кесиптин ээси болууга шашылыңыз.